Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары! 16 март 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатылып турган ак тилектин жаш өспүрүмү бар экен. Ушул өспүрүмдөн маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүмдөн, ак тилек, айтсаң, кайсыл жактан келди, азыркы убакта жашы канчада? Бул ноокаттан келди. 10 айлык тай, майга 1 жашар. Майда 1 жашар болот, э? Породасы кандай болду бул негизи? Сласка, ака, таза. Атасы эми, энеси эми сласка, ушул жерде туулган, бирокчу документ жок. Бээнин ичинде келген экен да? Бээнин ичинде келген. Ден соолуктары, ичип жегендери жаныбарда көрүнүп турат, э? Ооба, ака, законный, бар жогучу. Келечеги кандай болот эми бул аттын, тайдын? Жакшы, кличкасы эми Бриллиант, ака. Бриллиант деген кличка менен, э? Хайван аты дагы өтө жакшы экен, мына көрүп турасыздар. Эми бир эки бастырбайлыбы, э? Баскандарын бир көрөлүчү, мындай ден соолуктарынан биздин алуучуларга бир көрсөтөлү. Машина өтүп кетсин, ака. Автоунаалар өтүп турат экен. Талаага чыгайлы десек, бир аз жаан жаап, ылай болуп жатат. Эми ушул жерде көрсөтөбүз сиздерге кыскача. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүп, жакшылап алсаңыздар болот. Жаш өспүрүм, сындарында кеп жок. Эми ким жакшы ат кылам деген болсо, өзүңүздөр келип, жакындан жакшылап көрсөңүздөр болот. Үйрөтүп, келечеги көрүнгөн тайлардын бири экен мына ак тилек. Эми бунун мындай келечеги бар экенин, жакшы ат болгонун өзүң кандай бир жеринен байкадыңбы? Көкүрөгү жакшы, ака, төрт мүчөсү жакшы, калла башы законный да. Бар жогу өзүнө келишкен, мындай жарашыптуу да. Сыны жакшы деп, э? Сыны жакшы, көкүрөгү эми законный да, жүрөктүү нерсе. Эгер жакшы тарбия кылган болсо, жаныбардан чыгат, э? Чыгат, ака, кудай кааласа. Жакшы. Сиздерге мындай жакындан көрсөтөлү деп көрсөткөнгө аракет кылып атабыз, бирок жакынга жолотпойт экен жаныбар. Бою канча чыгып калат? Бою, ака, 1.55ке жакын, 52, 53 чыгат да. 1.55, 52, 53 деп айтып жатат. Мындай көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот, колтукта өтө кенен экен. Жаныбардын ден соолугу жакшы, казыктары баары таза көрүнүп турат. Эгер кимге жаккан болсо, өзүңүздөр келип жакындан көрүңүздөр, анткени жакындан көргөн башка. Эми кыскача маалыматын айттык, эми аларман дагы өзү жакындан келип көрөр. Баасын айтайлычы, баасын канча дейсиң? Жакын эле 2,5га койдум, ака. Долларга 2,5 миң, э? 2,5 миң доллар. Эми сүйлөшүүлөр болот, айтылган баа сатылбайт, э? Тайдын пычымын караң, ака, жакшы нерсе да. Жакшы нерсе. Ким алса эми күйбөйт. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 2,5 миң долларга коюлуп жатат экен. Жаккан болсо, өзүңүздөр чалып байланышып же болбосо келип сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.